Айткын, эй Мухаммад, эгерде силер Алланы жакшы көрсөңөр, анда менин артыман ээрчигиле, ээрчигиле да менин артыман. Ар кимдин аркасынан ээрчий бересиңер, өзү жол таппай калган адамдын аркасынан ээрчийсиңер, адашкан адамдын аркасынан ээрчийсиңер. Алланын душманы, бактысыз адам, шайтандын досу, дозокко кетип аткан адамдын аркасынан ээрчийсиң. Пайгамбардын аркасынан ээрчи, ааламдын ырайымы болуп келген, адамзаттын мырзасы, төрөсү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын артынан ээрчигенге буйрулганбыз. Күн сайын, саат сайын, минута сайын пайгамбарыбыздын жолдомолору бар, ар бирибизге тиешелүү, толук жашоого тиешелүү.